Бишкек мэриясы ата-энелерди окуучулардын формасын алууга мажбурлаган мектеп директорлоруна кызматтан алууга чейин чара көрүлөрүн эскертти. Билим берүү жана илим министрлиги 15 августта мектептерде 1-11 класстардын окуучуларынын формасы тууралуу талапты бекиткен. Ага ылайык мектеп формасы классикалык кийим болушу керек жана аба ырайы сабак өткөн жер менен бөлмөнүн температурасына жараша болот. Аз камсыз болгон катмардагы ата-энелерди мектеп белгиленген форма алууга мажбурлоо мыйзамсыз. Алар окуучуну талап кылынган үстү ачык, асты кара түстөгү форма менен камсыздаса болот деп жазылган мекеме тараткан маалыматта.